Кыргызстан эгемендик алгандан бери өлкө боюнча эл каттоо 3-үнчү ирет жүргүзүлүп жатат. Мамлекет үчүн мааниси зор бул өнөктүккө катышып жаткан Баткен шаарынын тургуну Туйгунбек Мурзакаримов жалпы элди активдүү катышууга чакырып, өлкөнүн өнүгүүсү жана калктын жашоо турмушун жакшыртуу үчүн анализдерди жасоого салымын кошууга үндөйт. Каттоочуларды келгенде тура кабыл алып, тура көңүлүн буруп, эчтемкеден кайтпай тура барын айтып, эмне кылган бул биздин жашоо деңгээлибизди көрсөткөнгө каттоо. Бул элге керектүү нерсе, керектүү жагын деп ойлойм. Мен өзүм жеке оюм ошондой. Бул туура эле элдерге айтып кетет элем, туура эле кабыл алыңыздар, киргендерди жакшы эле ошо кабыл алып, ошо туура нерселерин айтса, туура каттап кеткендери бизге өзүбүзгө, мамлекетибизге, эл журтубузга керектүү нерсе. Бул ирет өткөрүлүп жаткан эл каттоо атайын мобилдик тиркеменин жардамында электрондук форматта өтүп жатат. Мындай ыкма каттоочулардын ишин жеңилдетип, убактысын да үнөмдөйт. Баткен облусу боюнча жалпы 2000 ашуун кызматкер тартылып, каттоо жумуштарын аткарып жатышат. Азыркы учурда эл каттоо быйыл электрондук форматта мобилдик тиркеменин жардамы менен жүрүп жатат. Буга чейин 10 жыл мурда колдо жазчу элек. Экөөнүн айырмасы быйылкы эле жеңил, жакшы жүрүп жатат мурдагыга салыштырмалуу. Анан учурда биз ар бир үйгө сурамжылап киргенибизде, биз киргенде ошол үйдүн жашоочусу бизди абдан жакшы кабыл алып, жакшы биздин берген бардык суроолорубузга так жана жакшы жооп берип жатышат. Каттоонун жыйынтыктары демографиялык жана социалдык саясатта, ошондой эле өлкөнүн жана региондордун социалдык экономикалык өнүгүүсүнүн болжолдоолорун жана программаларын иштеп чыгуу үчүн да кеңири колдонулат. Мындан улам бул өнөктүк өлкөнүн өнүгүүсүнө жана келечегине мааниси зор дешет адистер. Себеби бүгүнкү күндө ушул эл каттоонун жыйынтыгы менен биздин өлкөдө ушул жалпы бизде демографиялык абал кандай? Кандай чечимдерди кабыл алсак болот? Кандай айылыбызда, турак жайыбызда, ушул жерлерде кандай социалдык объектилер бар? Кандай социалдык объектилер керек деген маанисе, элибиздин социалдык абалы, курак жашы, ушул боюнча баардык маалыматтар чыкты. Каттоолорго негиз катары өзүн аныктоо принциби камтылып, зарыл маалыматтар тастыктоочу документтерден эмес, респонденттин ооз эки айткан сөздөрүнөн алынат. Каттоонун жүрүшүндө сурамжылануучу жарандыгынын же тастыктоосунун бар жогуна, жашаган жерине же белгилүү жашаган жерине карабастан бардык калк эсепке алынат. Түшүндүрүп айтып атабыз негизги. Бул кайыл каттоо кимдер каттоолго тийиш экенин. Кыргыз Республикасынын бардык жарандары, Кыргыз Республикасынын аймагында туруктуу жашаган же убактылуу жашаган чет өлкөлүк жарандар, жарандары жок адамдар ошондой эле ошо эл жана турак жай каттоого да каттоо учурунда убактылуу жок болгон Кыргыз Республикасынын жарандары катталат. Ал эми турак жайга бул Кыргыз Республикасынын аймагында бар жайгашкан бардык турак жайлар катталат. Кыргызстан эгемендик алгандан бери жалпы өлкө боюнча эл каттоо 1999 жана 2009 жылы өткөрүлгөн. Бириккен улуттар уюму тарабынан 2020 жылы кезектеги эл каттоо иш-чараларын өткөрүү чечими кабыл алынган. Пандемияга байланыштуу Кыргызстанда 2022 жылга жылдырылган. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.